Илгерки замандан бери эле орто кылымдарда да жердин тоголок экенин жана анын чоңдугун көпчүлүк окумуштуулар билип келишкен. Андан сырткары мисалы кээ бир адамдар жерди жалпак деп ойлогон деген дагы мифтер бар. Бирок ал дагы чындыгына жараша, бирок көпчүлүк окумуштуулар мурдатан эле жердин тоголок экенин билишкен. Дагы бир суроо болсо, мындай нерсе угуп калдым кызыктуу. Биз 11 жыл мектепте окуйбуз дагы, ал жакта бизге керек эмес нерселер көп окутулат. Эмне үчүн биз мисалы тангенс, синус, косинус деген түшүнүктөрдү окуйбуз? Аларды биз күнүмдүк турмушта колдонгон жокпуз. Бекер эле окуучуларды кыйнап атабыз деген бир саясатчынын оюн дагы уккандай болдум. Андай болсо, эгер биз чыны биздин күнүмдүк турмушта колдонбогонубуздун тарабы бул биздин минусубуз. Оба биз мамлекет катары биздин элдер бирөөлөрдүн ушул эсептерди чыгарып жүргөн, изилдөөлөр жасап жүргөн мамлекеттердин колунда жумушчу катары иштөөчү адам болууну кааласак, анда бизге кереги жок. Эгерде биз мисалы видеого тартып аткан телефондордон баштап, аппараттардан баштап баарын жасай турган нерселерди кылууну кааласак, анда бул биздин күнүмдүк турмушка кириш үчүн биз буларды билишибиз керек. Булар чындыгында кыйын эмес, оңой жана кызыктуу десем болот. Мисалы, мен бүгүн жашаган жатакананын видео тартаардан мурда бийиктигин эсептеп көрөйүн дедим. Жатакананын бийиктигин жатакананы астында туруп кантип эсептей алам? Мисалы, же болбосо мен жерде туруп, жердин бетинде тоонун башына чыгып, жердин айланасынын узундугун, жердин радиусунун узундугун, жердин чоңдугун кантип эсептей алам деген бир суроолор пайда болот. Аны биз эң эле жөнөкөй тангенс, котангенс, синус, косинус деген түшүнүктөр менен таба алабыз. Биз эң эле жөнөкөй бүгүн тангенс дегенден баштайлы. Тангенстин кандай чыгарылышын бул видеодо түшүндүрбөймүн анчалык терең деңгээлде, бул жерде колдонушун гана өтөлү. Тангенс деген өзү бир бурч, үч бурчтукту элестете турган болсок, жана ал жерден бир бурч тандай турган болсок, мисалы А бурчун дейли. Бул жерде А бурчу эки сызыктын ортосундагы бурч. Бул бурчтун тангенс А эмнеге барабар? Анын карама каршы тарабынын узундугун ага чектеш болгон тараптын узундугуна бөлгөнгө барабар. Мисалы, тангенс А 3 бөлүнгөн 4. Анын каршы тарабы 3, чектеш тарабы 4. Ошондуктан тангенс А барабар 0,175-ке. Тангенс Б'ны эсептесек, биз Б'нын карама каршы тарабы 4, Б'нын чектеш тарабы 3. Тангенс Б бул 4 бөлүнгөн 3 болмок. Эми тангенс түшүнүгүн ушун менен азырынча токтотуп туралы. Бул жерден биз бир имараттын бийиктигин эсептейли деген бир азыркы максатыбыз. Эң акыркы максатыбыз болсо жердин чоңдугун эсептөө. Ага чейин биз имараттын бийиктигин эсептеш үчүн алгач бир бөтөлкөнүн бийиктигин эсептегенден баштап көрөлү. Мисалы, мен бүгүн эмес, мурдакы эле чипстин идиши, ушуну дагы эсептеп көрдүм. Бул чипстин карай турган болсок, бул жака анын размери менен бирдей болгондой бир сүрөт тарттым. Эми мунун бийиктигин эсептей аламынбы? Бийиктигин албетте сызгыч менен, метр менен, башка нерсе менен эсептесем болот. Бирок мен муну биз колдонгон метод менен эсептесем, мындай кылдым. Бул идиштен, бөтөлкөдөн 30 сантиметр бул жака бир жылдымдагы бир чекит белгиледим. Ушул чекиттен бул идиштин башына карай бир сызык жүргүзсөм, ушул сызык менен бул сызыктын ортосунда бир бурч пайда болот. Ошол бурчту биз кантип эсептейбиз? Транспортерди коюп туруп эсептей турган болсок, мисалы транспортер менен эсептесек болот. Же болбосо телефондо дагы тиркемелер бар, приложениялар бар. Ошолорду установка кылып дагы эсептесек болот. Менин кезегимде мен телефон менен эсептедим. Анда эмне кылдым? Менин телефонум мындай турган учурда 0-ду көрсөтөт, анан телефонду мындай көтөрсөк 37 градусту көрсөттү. Ушунчалык. Демек, бул жактан эки сызыктын ортосундагы бурч 37 градус экен. Эми бизге эмне белгилүү? Тангенс Б деген бул бурчту ала турган болсок, тангенс Б анын карама каршы тарабынын чектеш тарабына бөлгөнгө барабар. Тангенс Б бийиктик бөлүнгөн 30-га. Бул жерде азыр муну өчүрүп турайын. Бул бийиктикти карай турган болсок,
Тангенс B бизге B барабар 37 градус деп чыккан болсо, анда тангенс B-ны таба турган болсок, тангенс B барабар 0,75 болот. Аны биз калькулятор менен жаза турган болсок, тангенс B 0,75 болот. Анда 0,75 барабар B бөлүнгөн 30 дейбиз. Эмне үчүн дегенде ордуна коюп атабыз. Эми B-ны табыш үчүн 0,75-ти 30-га көбөйтөбүз. Башкача айтканда B барабар 30 көбөйтүлгөн 0,75 же болбосо калькулятор менен көбөйтүп көрөйүн. 30 көбөйтүлгөн 0,75 деген 22,5 деген бир жыйынтыкты берет экен. 22,5 деген жыйынтык. Бул болсо сантиметр деп кое турган болсок, бул бийиктик канчага барабар экен? 22,5 сантиметрге барабар экен. Эми мунун канчалык туура экенин билиш үчүн мен муну чыныгы метр менен же сызгыч менен өлчөп көрүшүм керек. Бирок менде азыр жанымда сызгыч жок болгондуктан бир A4 барагын эле алып көрсөтөйүн. A4 барагынын биз стандарттык өлчөмү, мунун бийиктиги 21 сантиметр болот, жана узундугу 30 сантиметрге жакын, 29,7 сантиметр. Мисалы бул жерге койсок, бекеринен 30 сантиметр тандаган жокмун. Бул жер 30 сантиметр, мунун бийиктиги A4-тун бийиктигине барабар, же болбосо 21 сантиметрге барабар. Бул бөтөлкө менен дагы идиш менен өлчөп көрсөк, экөөнүн бийиктиги бирдей, 21 сантиметр. Ошондо биздин эсеп боюнча 22 деп тапкан болсок, биз канчага адаштык? 1,5 сантиметрге көбүрөөк деп таап алдык. Бирок дээрлик чындыкка жакын. Эми ушул эле методду бир имараттын бийиктигин өлчөгөнү колдонуп көрсөк болот. Эмне кылабыз? Бул мисалы эмне болду? Бул жерден бул жакка келип, анан ушул аралыкты эсептесем 47 метр болуп чыкты. Мен 47 метр аралыктан жатакананын башына, имараттын башына карадым. Анан бул бурчту карасам, эсептегенде 54 градус деп чыкты. 54 градус болуп чыкты. Анда ушул 54 градусту эмнеге колдонобуз? Мунун карама-каршы тарабы, 54-тün карама-каршы тарабы бийиктиги. Мунун бийиктиги D менен белгилей турган болсок, D тамгасы менен белгилей турган болсок, андан чектеш тарабы кайсы? Чектеш тарабы 47 метр. Тангенстин формуласы боюнча тангенс G барабар карама-каршы тарабы D бөлүнгөн чектеш тарабы 47. G бизде эмнеге барабар болуп чыкты? G бизде 54 градус деп мен өзүмдүн эсептөө телефонум менен эле астынан туруп, телефонду мындай кылып карадым. Же болбосо силер башка транспортер менен же башка нерселер менен карап өлчөсөңөр болот. Эми тангенс 54-тү көрөбүз. Тангенс 54 барабар эмнеге? Калькуляторду алып көрөйүн. Тангенс 54 барабар 1,38ге барабар экен. Ошондо 1,38 барабар D бөлүнгөн 47. Адашып кеттим. Ошондо D барабар 47 көбөйтүлгөн 1,38 же болбосо 1,38 көбөйтүлгөн 47 64,9. Ошондо мен бул бийиктикти 64,9 метр деп таптым. Канчалык туура ката тапканымды азырынча билбеймин. Аны үчүн мен жатакананын администрациясынан же интернеттен карап көрүшүм керек. Бирок менин билген нерсем, биздин жатакана 20 кабаттан турат. 20 кабат. Жана мисалы чамалап айтканда ар бир кабаты 3 метрден дей турган болсок, анда бул имараттын бийиктиги 60 метр болуп чыгыш керек. Ошондо биздин бул өлчөө боюнча 64 деп таптык, 65ке жакын, дээрлик туура деп ойлоймун. Албетте, бурчту эсептегенде, бул аралыкты эсептегенде менин бир аз жаңылыштыктарым болгондугу үчүн бул бир аз башкача чыгышы мүмкүн. Эми ушул эле метод менен илгери деп 973-1050 жылдар арасында жашаган Беруни жердин радиусун тапкан. Биз ал боюнча кийинки видеодо чыгарып көргөнгө аракет кылабыз.
Ага чейин айта турчу нерсе, ага чейин балким өзүңөр бир ойлонуп көрсөңөр болот, бирок бул жерде бир тип берип коеюн, бир тоонун бийиктигин эсептеп, анан кийин тоонун бийиктигинен горизонтту карап туруп, горизонтко болгон бир бурчту таап, анан ошол бурчтан биз жердин радиусун тапсак болот.